Ассалому алейкум, урматтуу жалпы YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 16 май 2022 жыл. Ноокат шаарындагы валюта баасын билебиз буюрса. Түшкү валюта курс кандай болуп атат? Жылыш барбы, жокпу? Өзүңүздөр комментарийге жазып коюңуздар, лайктан басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Мына, Компаньон банкта доллар 82,50 экен, евро 86,00 экен, рубль 1 сом 15 тыйын экен. Бул Керемет банкта да кудду ошо баары бирдей экен: 82,50, евро 85,50, рубль 1 сом 15 тыйын. Баардык банкта деле баалары бирдей экен. Бул Оптима банкта деле 82,50 экен доллар, евро 86,50, рубль 1 сом 50 тыйын. Видеобузга лайктан басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Сиздерге жакшы жаңылыктар чыгарып турганга аракет кылабыз, иншалла. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.